күнөөлөрү үчүн чын жүрөктөн жараткандан кечирим сурап тообо келтирген киши эч күнөө кылбагандай аруу болот деп тообо аркылуу гана адам баласы күнөөлөрдөн таптаза болып арыла турганын пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам баяндаган чегибиз урабасын давасыз дарт баспасын Өнер билимибиз болсын. болсын, қырманыңыз эгинге толсын, молчулук болсын, тоқчылық болсын. бисмиллахи рахману рахим және жана ырайымдулаабыз менен баштайын ассаламу алейкум арахмаул урматтуу телекөрүүчүлөр рамазан айы куттуу болсун туткан орозоңуздарды кудай таалам кабыл кылсын Берекелі рамазан көрсөтүүсү менен биргеликте бизге бүгүн коногубуз Қырғызстан мұсылмандар ғалымдар кеңесінің мүшесі теология ілімінің докторы, доцент ә, саяси саясаттану илимдеринин кандидаты Самаған ажы мырза ибраимов коногубузда кош келіпсіз алла таалам тұтқан орозоңузду қабыл кылсын қош келдик рахмат ә, мен бүгін... Ә өз менен ажыбыз менен өзгөчө бир теманы бизгеликте көтөрүп чыксак деп атабыз бул темадагы ислам дининин билим алууга чакырыгы деги эле ислам динибиз билим берүүгө же болбосо илим алууга деги эле билимге кандай карайт көз карашта ошондуктан мен биринчи суроом ушул төмөндөчү болсун келиңиз курандагы биринчи аятты баарыбыз эле айтып билип жүрөбүз окуу деген Аляқ сүресінің ә, сүресіндегі аят пайгамбарыбызга бірінші түшкен аяттарды айтат Оқу дегенде окугун Жаратқан эгеңдин ысмы мен аты менен дейді. дейт оқу, үйрен, білім ал деген маанидеби бул кайсы эмнени оқып эмнени алышыбыз керек экендигин жөнүндө башта ушул илим пазилети жөнүндө же болбосо ушул аяттын алкагында сиздин оюңуз эмне бисмиллахи рахманир рахим мен дагы баардык ушу орозобуздун кабыл болушун кудайдан тилеп кетем чындыгында жакшы ушул орозодо жакшы бир теманы бүгүн талкуулайт экенбиз сиз туура айтып атасыз ислам діні бұл ілімге білім алуыға ғандай көз карашта дегенде біз ең бірінші берге мисалыбыз бұл оқу. алла тааланын бейінші түшүргөн аяты деп мисал келтиребиз чындыгында ошондой себеби дегенде башка диндерден айырмаланып биринчи түшкөн ушул окуганга үндөгөн бир аят келип атат ошону менен бирге эле биз бул албетте бул оку деген сөздү бир канча жакшы жагынан айтып кете беребиз ушул аяттын эле сиз айтып кеткендей уландысы менен ачыктай турган болсок сени ә, жараткан алланын атысы менен оку деп атат да мындайча айтканда ал сени жаратты деп атат мындай айканда бул жерде кандай маани келип атат туура биз окушубуз керек илим алышыбыз керек бунун бунун негизги түпкүрү эмне дегенде биз ошол бизди жараткан алла тааланын бизди эмне үчүн жараткандыгын жана биз ошол эгерде бизди ибадат кылыш үчүн жараткан болсо бул дагы аятта айтылып кеткен аятта айтылып кетет биз мен силерди жиндерди жана инсандарды мага ибадат кылсын деп жараттым деп атат биз ошол ибадатыбыздын маани маңызын түшүнүп жана жетишээрлик деңгээлде ибадат кылышыбыз үчүн баарынан мурда биз окушубуз керек а окуганда ошол пайгамбарыбызга түшкөн аятты негизинде айта турган болсок биз биринчи эмнени окушубуз керек окууда илимде негизги эреже бул туура маалымат алуу а курандын бизге түшүшүнүн себеби Mm -hmm. жана бизге бұл mm -hmm. mm -hmm. ә, ә, mm -hmm. алла тааланын куранды оку себебі, себеби биз ислам динин таанууда эң туура маалымат биринчи маалымат булагы бул курани карим болуп эсептелет биздин жашообуздун маанисин маңызын түшүндүргөн китеп катары демек биз окуганда дагы туура маалыматты алууну негиз кылышыбыз керек экен ошондуктан биз алла таала мен эч кандай өзгөртүүсүз жөнөттүм деген куранды биз туура маалыматтын булагы катары кабыл алабыз андан кийин ошол окуп аткан нерсебиздин алла тааланын бизди жараткандыгы жыйынтыгына барабыз алла таала себеби ошол окуу дегенин аркасынан айтып атат сени жараткан деп айтып атат да ооба демек окуу бир гана окуп коюу менен жетишпейт куранды эле окуп коюу эмес туура маалымат алуу керек ошол туура маалыматты дагы биз ә, туура ә, түшүнүп жана ошодон жыйынтык чыгарып жана жашообузду ошого ылайыкташтырып жашашыбыз керек hmm. түшүнүктүү абдан жакшы бир э ә, бул ушул жерде мен окуш үчүн илим алыш үчүн билим үчүн акыл керек да адамда адамда акылы болбогон инсан кантип билим алмак эле анан ушуну ә, илимпоз катарында айтсаңыз өзүңүз мисалы үчүн адамдын акылы кайда деген суроону мен мындай берейинчи сизге бул жерде талаш тартыш болушу мүмкүн бирок сиздин көз карашыңыз менен демек биз ақылыңызды бүгін канчалык деңгейде колдонуп атабыз ақыл қайда ақылдың борбору же болбосо жері кайсы жерде деген нәрсені мен б сизге суроо берейин жакшы жакшы суроону бердиңиз біз дагы бір мындай базалық негізгі маалыматтар жөнінде айталы деп да ким ислам дининде жооптуу болады. мындайча айтканда мукаллаф болады же болбосо мұсылман қатары жауапкершілік дин кимге түсірілген деген сұрағы біз дагы шарттарды коебуз біріншісі не деп айтабыз ақыл ақыл есі болуш керек ақылдан айныбаган же болбосо мындай жинди эмес деп коебуз да биз акыл ээси жайында болуш керек жана балакатка жеткен болуш керек бұл екі нәрсе ақылдық акылдык ой жүгүртүүнүн жана дене мүчөнүн жетілгендігін көргөзөт да демек ислам дини жана оқу деп атқан мезгилде жана башка өкүмдөр түшүп аткандыгы бул ислам дини ой жүгүртүүсү толук болгон акыл жайында ғы. жана ошол ой жүгүртүүнүн жыйынтыгында ошону жасай турган күчкө ээ болгон адамга ислам дини келип атат демек ой жүгүртүү кыла албаган акыл жайында эмес окуган нерсесин түшүнүп жашоосунда колдоно албаган адам үчүн ислам дини жоопкерчиликке тар жоопкерчилик бербей атат мындайча айтканда демек ушул жерден да көрүнүп турат ислам дини бул акыл эстин дини ислам дини бул ой жүгүртүүнүн жыйынтыгында активдүү кандайдыр бир амал кылууну жыйынтык чыгаруунун дини экендиги көрүнүп турат да демек биз окудук маалымат алдык үйрөндүк жана буну ой жүгүртүү аркылуу жыйынтык чыгардык эми ушул жерден сиз айткан маселе болот да мисалы үчүн ислам философтору ислам илимпоздору деп айталы акыл кайсыл жерде дегенде бир аз талкууга түшкөн талкуу болгон да кээ бирлер айткан акыл бул башта деп айткан да мээде деп айтады себеби ой жүгүртүп атабыз ақыл калчап атабыз да мисалы үчүн а кээ бирлер айткан бизге ошондой сезилет а бирок акыл деп атат жүрөктө деп атат да мисалы үчүн акылдын мекени жүрөктө акылдын мекени жүрөк деп атат биз ушул жерден ой жүгүртүп жыйынтык себеби мындай нерсе бар да билүү башка нерсе каалоо башка нерсе да ирада деп коет ал адам мисалы үчүн шайтан билген бирок ирадасын туура эмес колдонгон да каалоосун эркин туура эмес колдонгон демек билүү менен каалоо экөө бириккен мезгилде аң сезим пайда болуп атат да жанагындай сокур сезим же болбосо акылсыздык деген кемчиликтер болуп атпайбы ооба ошол толук аң сезим деген түшүнүк болуш үчүн биз башыбыз менен жүрөгүбүздү биргеликте иштетип жыйынтык чыгарганыбызда ошондо биз туура чечим чыгарабыз да анда боло турган болсо да мындай суроо болот да бирөңчөй гана акылды гана колдонуп

жүрөгүбүз дагы бизди туура нерсеге түртүп турат ошондуктан эгерде биз жүрөгүбүздөн муну адеп ахлак деп даг айтсак болот жүрөгүбүздөн алыс бир гана акылды иштете турган болсок анда биз адам баласынын пайдасына эмес зыянына туура келчү нерселерди да жасап коюшубуз мүмкүн шек күмөн санаган бир инсан болуп калышы мүмкүн экенда ар нерседен ооба ошон үчүн биз акыл эсибиз менен гана жооп бербейбиз акыл эсибиздин жыйынтыгында эркибизди каалообузду колдонгон туура колдонсок соопко иштеп атабыз тура эмес колдонсок анын жазасын тартып атабыз мына ислам түшүнүгү боюнча демек ушул эки нерсени биргелештиргенибизде биз исламдык илимди исламдык билимди туура колдонобуз ушул жерден жанагы дагы бир маселе чыгып атат биз айтып атабыз азыр илим билим технология батышта өнүгүп атат деп атабыз бирок ошолордун башталгычын карасаңыз алгебра деген сөз альжабидан келип атат медицина ибн синадан келіп атат мындайча айтканда батыштын же болбосо адамзатынын бүгінгі илими мусулмандардын түзгөн пайдуалынан чыгып атат да а эмне үчүн мусулмандар бул пайдубалды түздө себеби дегенде биз куранда белгиленген ибадаттарды аткарыш үчүн керектүү илимдерди үйрөнүшүбүз керек болгон ораза тутуш үчүн убакытты билишибиз керек айдын чыгышын билишибиз керек намаз кылышыбыз үчүн намаздын кирген убактысын билишибиз керек а буну намаздын убактысын билиш үчүн

буйруктарын баалуулуктарын туура аткаруу максаты менен изилдешкен ошон үчүн пайдалуу илим болгон ошон үчүн бул өнүккөн ошол доордо ошол доордо медицинасы деле астрономия дагы математика физика ошол эле мисалы алгебраны негиздеген андан кийинки доорлордо эмне үчүн батышка илим өтүп кетти ооба Niçin Müslümanlar arkada kalıp kalıp ilimiyacaktan teknoloji alacaktan? Bu özünce masalı. Biz ağa toptal koyuyoruz bugün. Biz sebebi bulun tarihi bir özünün tatsiyesi var. Et biz tansiyeti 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 tansiyeti. bugün calp öyle İslam'daki ilim genişi bu. Anda bize daha bir soru gülüldü. Bu albette bayağı karangılık doğru, İslam'a çeyin ki doğru da etkilağız. Arap carı maralı, meyli İslam gelgen geçeyin. E, bilim bölüge mani vergen emez. Oy cügültüge mani vergen emez. Bira o şarlı açırda bugün kundagı ilim bilimsiz insanlar бир даражада болобу деген учурда курандагы аяттар дагы хадистер деле ушундай бир болбойт деп атат да сиз ушул нерсени дагы бир башка бир өңүттөн да ачып ашыктап кетсеңиз ооба мен буну эки өңүттөн ашыктагым келип атат биринчиден жана биз жүрөккө байланыштырып айтпадыкпы ага тиешеси жок эле бир билүү максатын айталы баардыгыбыз билебиз маалыматтуу адам маалымат бар адам ар дайым күчтүү кандай маалымат болбосун сенде бир бир плюс менен кетесиң да мындайча айткандачы бул жагынан караганда туура биз эч качан бир болбойт билген адам ар дайым жогору турат маалыматы бар экинчиси мен ушул жерде курандагы билгендер жана билбегендер бир болобу дегенге мен интеллект деген терминди колдонгум келип атат да бул өтө маанилүү нерсе жана биз айтып аткан жүрөк андан кийин акыл калчо деп атпайлыбы бул экөө биригип адамдын пам парасат деп коет ооба адамдын интеллектин жогорулатат да ооба бул оңойлук менен боло койбойт бир адамдын илимий деңгээли жогору болушу мүмкүн бирок анын интеллекти баам парасаты жогору болбой калышы мүмкүн кээ hmm. бир адамдар илимди толук албай калышы мүмкүн бирок анын ата энесинин уругунан келген бир интеллектуалдык өзгөчөлүгү бар болушу мүмкүн бул hmm. дагы кемчилик бирок ал илимий жактан өнүктүрө албай калды да оба oh. пайгамбарыбыз айтып атат oh интеллекти жогору мындан мусулмандан айбык деп атат ага абайла деп атат себеби ал алланын нуру менен карайт деп атат дубалдын артын көрө а бул өтө маанилүү ооб билим бар виждан деп коебуз жүрөктөгү сезим бар оба жана адеп ахлак бар бул үч нерсе бириккенде адамды өтө күчтүү чечим чыгарганда өтө олуттуу омокту чечим чыгарган адамга айлантат себеби деп атат анын жүрөгүндө ыйман бар деп атат демек билбеген менен билгендер бир болобу дегенде эң негизги жөнөкөй отурушубузда сүйлөшүүбүздө тамак жеш тамактануубузда адамдардын биз мүмкүн бир көргөндө сен окудуңбу же канча тонна китап окудуң деп сурабашыбыз мүмкүн бирок кыймыл аракетинен биз анын интеллектнин жогору экендигин байкайбыз бул ошол билген менен билбегендердин бир болобу деген аятка дағы бір ең жақсы бір мисалы болады деп айта аламыз да машалла алла разы болсын баяғы абдан жақсы бір нэмени қозғап отырасыз айтып айтып кетипатасыз бұл жерде демек интеллект демекчи адамдағы интеллектуалдық деңгээл жоғары болады экен качан эгерде биз білім алсақ бүгін кээ бирки нерселер болуп атпайбы мындай қарама каршылыктар деп айтайынчы ошол эле медицина тармагында окутпайбыз окуткубуз келбейт кайсы бир тармака окуткубуз келбейт балдарыбызды жана кыздарыбызды анан кайра эле талап кылып атабыз ай эмнеге могул аял затына ушул атайын мындай бир доктор врачтар жок деп кайра көйгөй жаратабыз да анан ушундан улам дагы бир эме келет баягы абуаа айткан бир жакшы бир сөзү бар да таңда үйүңдөн чыгып курандан бир аят үйрөнүү сен үчүн жүз рекет нафил кошумча намаз окугандан артыгыраак деген сөзү демек кайсы бир учурларда албетте ибадаттын өзүнүн орду бар ал сөз жок демек кайсы бир учурда илим билимге сүңгүп изилдөө рухуна ээ болуу Ә, нафил ибадаттан жогору турат экен да муну кандай түшүнсөк болот биринчиден биз жана айтып кеттик бул илим алуу дагы бир ибадат бул эч кандай нафил ибадат эмес бул милдеттүү ибадат бул дагы бир ибадат азыр кыска бир рекламалык тыныгуудан кийин кайра эфирибизге кайтабыз Никабекарс. Лечим сердце от чистого сердца. зыярат чекит Кейджи туристтик агенттиги жалпы мусулмандарды умра сапарына чакырат биздин командада сиздин сапарыңыздын ар бир деталына кам көргөн тажрыйбалуу ажы башчылар бар далилденген жана ишенимдүү өнөктөштөр менен гана кызматташабыз көрсөтүлгөн кызматтардын сапатын бузбастан атаандаштыкка жөндөмдүү бааларды сунуштайбыз унутулгус умра сапарына биз менен аттаныңыз урматтуу телекөрүүчүлөр эфирибизди кайра улантсак буюрса коногубуз самаган аже мырза ибраимов теология илимдеринин доктору ошол кеп кылып аткан темабызда ансыз деле бир билим билимби ошол азыр жанагы айткан сурообузду кайрылай ула кетсек илим алуу өзү да бир ибадат ошондуктан муну башка бир ибадат менен салыштырууда мен ойлойм илим алуу деген ибадат жогору туруш керек анан кий сиз айткан мисал дагы бир жакшы бир нерсе бар да биринчиден ал жерде илим алууну үйрөнү деп атат да ооба экинчиден биз куран жатта куран үйрөн деген сөздү биз ошол пайгамбарыбыздын доорунан бери улах саллаху алейхилмн доорунан бери алып келе атабыз бирок биз муну куран жаттоо катары алып атабыз да а бирок ал мезгилде сахабалар куранды жаттаганда мааниси менен жаттаган себеби биз көп үлгүсүн көрөбүз мен ушул аятты жаттаганда ушул аятты уктаган укканда bütün denem dürkürüyor de oh. bu yaşo möz gördü Demek demek al mezgildeki Kur'an'ı jatto, Kur'an'ı bilü O le mezgilde anın manisini dağı tüşün tüşünüünü tüşündürgön. Hmm. A biz manisini tüşünüünü mümkün Vardığımız arapça jan manisini bil albayız jana bir gana Kur'an jatto qatarı tüşünüp alışız da tura Demek biz Kur'an'ı jattağan gerek, Namazda kolduğunu куран окуганда колдонобуз бул дагы бир милдеттүүлүк ошол эле мезгилде биз курандын маанисин аалымдар аркылуу башка китептер аркылуу курандын өзүн дагы этияттык менен окуу аркылуу түшүнгөнгө өзінгі аракет кылышыбыз керек ал эми сиз айтып аткан ошол ә, ибадат мен негизи ибадаттарды мындай салыштыруу бул маанилүүлүгүн көргөзүш үчүн да бирок ар бир ибадаттын сиз айткандай өзүнүн орду бар да мындай салыштыруу мындай түшүндүрүш үчүн деп эле ойлойм да а болбосо аны таштагыла деп аткан маселе эмес деген эмес бирок илимдин маанилүүлүгүн бул жерде көргөзүп атат дагы бир эме келет да суроо катарында айтайынчы илимпоздор илимдүү инсандар пайгамбарлардын мураскорлору деп айтабыз демек илим билимге динибиз абдан маани бериптир өзгөчө уламалар деп атат да бул жерде илимпоздор да сиздин бул эме боюнча кандай пикириңиз туура айтасыз бизде акыйда фык анан кийин тасавуф деп биз бөлүп атпайлыбы булардын ар биринин өзүнүн ошо исламдык тарбиядагы багытка өзүнүн тармактары да булар анан улама илимамби деген сөздү биз негизинен баардык аалымдар эле колдонобуз бул сый катарында бирок бул жерде өтө маанилүү бир нерсе бар бул аалым жөнүндө сөз болуп атат бир аулия же болбосо бир адеп ахлагы жакшы бир даанышман адам жөнүндө эмес да ооба алар адеп ахлагы менен пайгамбарыбыздын адеп ахлагын көргөзүп тағы үйретіп кете бұл да бір бир мураскорлук түшүндүрүп атат да ал эми аалымдардын мураскор болғанының өзгөчөлүгү мындай да пайгамбарыбыз ақырғы пайғамбар об пайгамбарыбызн мезгилин пайгамбарыбыз буга чейинки келген пайгамбарлар динди түшүндүрдү шариятты алып келді ал шариаттар бузулду бірақ ислам дини бузулбастан келеатат деп айтып жатабыз да ошол адам алейхисаламдан бери келаткан динді өзүнүн шарияты менен өзүнүн системасы менен пайгамбарыбыз коюп кетти да бирок пайгамбарыбыздан кийинки доордо исламдык өкүмдөрдү башка чыккан маселелерге аалымдар бир жооп бериш керек бүгүн мисалы үчүн телевизор чыгып атат телефон чыгып атат буларга жооп беришибиз керек себеби пайгамбарыбыздын доорунда жок болчу да бүгүнкү пайгамбарыбыздан кийинки маселелерге ислам дининин баалуулуктарынын негизинде жооп бериш үчүн аалымдар пайгамбарыбыздын усулунда методунда жооп бере турган укукка ээ ошон үчүн пайгамбарыбыз пайгамбарыбыздын мураскору болуп эсептелет аалымдар мындайча айтканда биз деп коебуз диний шариятка байланыштуу же диний маселеде эмес күнүмдүк мусулмандардын жашоосуна байланыштуу өкүмдөрдү биз аалымдардын берген фатвасы менен көз карашы менен ошол пайгамбарыбыздын сүннөтүн колдонуп келе жазат жатат деген түшүнүк менен моюн сунушубуз керек ушул жагынан биз пайгамбарыбызга кандай моюн сунган болсок эгерде аалымдар туура көз караш айткан болсо ошону дагы аткарууну биз бир мураскордун сөзү катары кабыл алышыбыз керек демек бул илим адам илимпоз болуунун илимди илим аалым болуунун бир өзгөчөлүгү деп айтсак болот да бул мураскорлукту мен башкертстанга бир жылы барып калсам ислам университеті бар ілгері медресе болған екен ишеналы арабаев атабыз ошол жерде эки жыл окуган экен мен ушундан улам дагы бир суроо пайда болду да анан бул инсандар улуу залкар кыргыз алфавитин негиздеген инсандар э мамлекеттин түптөлүшүнө абдан чоң салымын кошкон инсандар демек дүнүйө таанымы менен ошол учурда иман адеп ахлак дин илимин дагы бирге алып кеткен учурда медресе менен мектепти биргелештирген да бул инсандар ошондо мыкты залкан инсандар болуп чыга келди да сиздин назарыңыз боюнча көз карашыңызда бүгүнкү күндөгү жаштарыбызды өзгөчө мына мектеп курагындагы жаштарыбызды тарбиялоодогу илим билимдин өзгөчө монгул руханий илим билим деп айталыбы же болбосо орду канчалык деңгээлде бул өтө маанилүү экинчиден мен жана интеллект жөнүндө сөз кылбадыкпы ооба интеллект мен бир аз кандан дагы келет дегенде айттым го себеби дегенде интеллект бул бир муун менен гана чектелбейт да бир адамдын интеллектуалдык деңгээли анын ата бабаларынан бир канча муундан келе турган нерсе да бул өтө маанилүү бул деген сөз эмне биз диний жана башка илимдерди үйрөнүү менен бирге ата бабабыздан калган салт саналарды баалуулуктарды дагы балдарга сиңиришибиз керек ошондо интеллектуалдык деңгээл пайда болот да интеллект ошол диний маалыматтар илимий маалыматтар жана ата қалған калган маалыматтар биргелешкен мезгилде биз бир интеллектуалдык бир чөйрөнү пайда кылабыз демек ошол биздин арабаев аталарыбыз ошол эле кыргыздын улуттук баалуулуктарын интеллектин диний баалуулуктарды жана ошол мезгилдеги талаптарга ылайык илимди дагы биргелештиргендиги үчүн ошондой мааниге ээ болуп атат да биз ошондуктан бүгүнкү жаштарыбызды бир гана диний маалымат менен чектелбестен же болбосо бир гана илим үйрөндү дин менен улуттук баалулуктардын кереги жок дебестен же болбосо биз улуттук баалуулуктарды үйрөндүк динди дагы илимди дагы көп окубай койсок болот дебестен бул үч баалуулукту де алып келсек биз бүгүнкү күндө кыргыз элинин өнүгүүсүнө өзүнүн улуттук өзүнүн личносттук өзгөчөлүгүн сактап идентификациясын сактап калууга ошол эле мезгил бир мусулман катары жашоого дагы ылайыкташкан бир коомду пайда кылабыз да биз бүгүн убактыбыз ушуга жетишпейт биз билим алу деп атпайлыбы биз бүгүн билим алуу жөнүндө билим алууну кантип билим бериш керек деген жөнүндө талкууга убактыбыз жетпейт албетте алне биз болгону билим алуунун маанилү жөнүндө сөз кылып атабыз да ооба ал эми сиз айткан жанагы азыркы муунду кантип жакшы биз каалагандай муун пайда болот деген суроого мисалы үчүн бир канча өлкөлөрдө мисалдар бар да диний маалыматты көп берип атышат бирок мындай динге болгон кызыгуу динди жашоосуна колдонуу жакшы өнүкпөй атат да мисалы үчүн ошондуктан демек диний билим берүүнү дагы же болбосо жалпы эле билим берүүнү дагы өзүнчө ойлой турган убакыт келип жетти да мына сиз илимпоз катарында дин илими боюнча аалымдар кеңешинин мүчөсү мына рамазан айында болуп турабыз да анан бүгүн ар кандай темалар чыгып атат мын жаңылыктар болуп атат илим жаатында дагы өзгөчө мына жасалма интеллект боюнча дагы өзгөчө акыркы учурларда адамдын ордуна жасалма интеллект алардын бүт неме болсо бүт баары жумушун ошол кылып атат дейт да бирок сиз мен ойлойм да кудай таалам бизге өзгөчөлүк берсе керек инсан болгондон кийин жандуу инсанга ошол жөнүндө да бир баяндап кетсеңиз кыскача туура айтасыз бүгүн жасалма интеллект деп чыгып атат бүгүн биз башта өзгөчөлүк катары адамдын өзгөчөлүгү катары караган нерселер бүгүн өзгөчөлүк болбой калды мисалы үчүн мурда көп маалыматты окуган жаттап алган адамдар жакшы болчу себеби информациянын булагы ошондо болчу да ал өлсө информация кетмек азыр ал жоголду себеби информация бизде интернет аркылуу жана башка турат бирок эртеге роботтор өнүгөт жасалма интеллект өнүгөт бирок адамды азыркы изилдөөлөр айтып атат да муну кызыктуусу азыркы илимий дагы айтып атат адамды адам катары маанилүүлүгүн сактай турган эки нерсе болот экен да биринчиси бул аналитикалык өзгөчөлүгү ой али ой жүгүртүү анализ кылуу өзгөчөлүгү буну куран каримде көп жерде айтат фая татафааакылыңарды иштетпейсиңерби ой жүгүртпөйсүңөрбү могул жашоону жер жүзүн карап бир излйси деген мисалдар көп да ушул өзгөчөлүг менен адам өзгөчөлөнөт роботтордон жана башка экинчиси жана биз айтып аткан жүрөк сезим деп атпайлыбы бул сезимдин адамдын жанагы ой жүгүртүүсү менен бирге түзүлгөн сезим биз виждан деп коебуз да буну буну дагы бүгүн жасалбай интеллект толук кандуу аткара албайт экен ошондуктан биз бүгүн жаттаганга басым жасап эмес биз азыр бир китепти окудум ал китепти биз секундада ошол жерде кайсыл бир термин аркылуу таба ала алабыз да бирок ошону анализ кылуу өзгөчөлүгүнө биз адамдарды жеткизишибиз керек түшүнүп жашап андан кейін, жеткире билүү рухуна ээ болушубуз керек экен ээ болсок ошондо биз роботторду дагы башкарабыз жасалма интеллектти дагы башкарабыз болбосо жасалма интеллект жана роботтор бизди башкарып калышы мүмкүн рахмат алла ыраазы болсун чындыгында бүгүнкү күндө сыйлыктар көп илим жолунда башка нобель сыйлыгын алган кийим мисалы үчүн мусулман бир тууган деп атабыз го баягы илимпоздордон өтө эле аз сандай инсанда демек руханий көрөңгөбүз бай болуш керек ооба бирок изилдөө рухубуз дагы терең болуш керек деген нерсе ошондуктан элибизге журтубузга өзүңүздүн балким кайрылууңуз болсо андан кийин жыйынтыктасак буюрса мен дагы дагы бир жолу ушул баардык мусулман бир туугандарыбызды куттуктап кетем мына орозо айы менен чындыгында бул биз үчүн өтө чоң немат деп айтсак болот орозо айы ә, себеп дегенде алла таалага албетте ә, жыл бою биз ибадат кылабыз бирок жакында көптөгөн ушундай ибадатка байланыштуу нерселерди аткарган мезгил ә, мен баардык кыргыз элине кыргыз мамлекетибизге өнүгүү каалайм бул экономикалык жактан дагы илимий жактан дагы кыргызстанда ошо ынтымак болуп бир туугандай жашап жүрө берели ә, орозоңуздар кабыл болсун рахмат алла разы болсун студиябызга келип абдан маңыздуу маек куруп бергениңиз үчүн урматтуу телекөрүүчүлөр баягы динибизде жакшы бир сөз айтылып калат үйрөтүүчү бол андай боло албасаң анда үйрөнүүчү бол илим алуучу бол аны да кыла албасаң анда илимди угуп угуп уга билген инсан бол аны да аткарууга чамаң жетпесе анда ошол илим жолунда жүргөн ойлонуп ой менен илим менен билим менен кызмат кылгандарды сүйүүчүлөрдөн бол дейт бирок төртүнчүсү болбо дейт эмеспи келиңиздер биз бийиктик улуулук ар бир үй бүлөдө коомдо бул таанып билүү менен болот экен жаратканды жакшы таанып билүү менен айлана чөйрөбүздү жакшы таанып билүү менен бири бирибизди жакшы таанысак урматтасак мен ойлойм жашоодо тынчтык болот рамазан айыңыздар куттуу болсун алла таалам туткан орозоңуздард кабыл ган болсун жана ошондой эле кийинки көрсөтүүлөрдө көрүшкөнгө чейин сак саламатта аман болуңуздар ассалам алейкум ва рахматуллахи ва баракатух

саламатсыздарбы урматтуу телекөрүүчүлөр берекелүү рамазан программасынын берекелүү ашкана бөлүмүндөбүз бүгүн бизде конокто алып баруучу нур академиясынын негиздөөчүсү жана ошондой эле психолог нурзат токтосунова эжекебиз кош келиңиз кош болдук рахмат саламатсыңарбы бүгүн буюрса эжекем экөөбүз сонун салат жасаганы турабыз кандай салат жана эмнелер керектелет бул эми мергенчи салаты үйдө жасап жүргөн эң оңой салаттардан жана мындай үйдөгү мырзалардын даг курсагы жакшы тоюш үчүн калорийдүү деп айтсак болот сосиска керектелет сыр картошка жумуртка мындай бир майда бадыраңдар горчица майонез туз эң сонун эмнеден баштайбыз алгач эмнеден туурабайбыз сырды туурап баштайлык э алгач мага да бычак берип койсоңуз атайын мындай кылып даярдап аттым элем ушундай узун узун кылып эле анан үч бурчтук кылып туурайлы үч бурчтук кылып туурайлы э эң алгачкы эле сурообуз рамазан айы кандай өтүп атат кудайга шүгүр аябай жакшы өтүп атат муну мен эле эмес баары эле айтат болуш керек себеби биз мындан бир канча жыл мурун эле ысык ысык айларда кармадык элек э анан ошондо бир аз чаңкаган болсок азыр аябай жакшы өтүп атат бирок ошондо дагы мисалы аябай ысык болгондо дагы эч ким оозун ачкан эмес себеби рамазандын өзүнүн ошол кудай берген бир жакшы аурасы бар дегендей аны адам ошол оюбуз менен башкарып чыдап чыдап эмес сүйүнүү менен тосуп табыз го дейм жеңил өтүп атат демек э аябай жакшы эң жакшы мынакей азыр эми сиз сизди алып баруучу катары ийгиликтүү ишкер айым катары билебиз анан үйдө сиз энесиз бактылуу жубайсыз үйдөгү нурзат эжеке ашканада айрыкча кандай кандай айым жакшы эле го жакшы себеби мен өзүм буга чейин аябай тамакты жакшы жасайм деп ойлобоптурмун бирок у акыркы төрт жыл беш жыл мен ашканадан эле чыкпай калдым кудайдын куттуу күнү тамак жасайм анан ошол тамактарга өзүмдүн баягы стористеги көрүүчүлөрүм менен дагы рецепттерди бөлүшүп күлүп калабыз көбүнчө рационго он төрт тамак даярдап алгам ошон үчүн маселе чыкпайт да бүгүн эмне тамак жасайм дегенчи демек алдын ала пландап алдын ала мындай илип коесуң анан ошону жасай бересиң карап алып көбүнчө басым жасайсыз Бұшырылған, құрылған емес. бурулган негизи етті алып туруп эле казанга салып ошол оңой дагы болот анан ден соолукка дагы пайдалуу болот да жакшы а балдарыңызчы көбүнчө эмнени сүйүп жейді, мысалы, алар балким мен мұны жейм деп көбүнчө балдар тандайт го ооба көбүнчөсүн тақыр біз биз жеген тамактарды жебей атышат улуу кызым бакчага барат бакчанын тамактарынан аз аздан жейт бирок алар дароо эле баягы пиццаларга и балдардын тамагы фрилерге качырышат бирок биз кайра эле мындай атайын өздөрүнө бир гречка пайдалуу тамактарын бышырып белгенге аракет кылабыз бирок баары бир эле мурда ойлочумун да балдар тамак жебейт деп ата энелер айтса кантип балдар тамак жебесин депчи чын эле тамак жешпейт экен анан эмнеге жебейт деп ойлонуп көрүп анан мыда чуркап деле ойношпойт экен да анан ошо акыркы күндөрдө аябай чуркатып ойнотуп өзүн оодарып анан тамак берип атам мынакей биз көрүүчүлөргө айта кетели бул жакта сырыбызды оба кадриси эле сосиска эмес бул деген атайын охотничий деген бар ошондой да дүкөндөрдөн тапсаңыздар болот мынакей көрүнүшү да бир башкача экен башкача да мындай ооба бышталган ооба биз буну тегерек кылып анан аны экиге бөлүп айтор мондай кичинекей кылып туурап алдык анан сырыбызды даг үч бурчтук кылып кошо берсеңиз болот сырларды туурап алдык негизи мисалы салат жасап аткан учурда сизге көбүнчө кайсыл учуру жагат мисалы жасап аткан ушул процесспи же кооздоп атканыбы айтор үч төрт бөлүмгө бөлүнөт го ошо баарынан эле рахат алам го ар бир процессинен э мынакей азыр эми экөөбүз орозобуз бирок жыргап туурап атабыз анан туздарын дагы байкабай калышыбыз мүмкүн бирок кечинде кошуп алсак болот да ооба буюрса ооз ачарга дагы бир аз убакыт бар ошого чейин даярдап алалы мынакей көргөнүңүздөрдөй аябай бат даярдалып жатат салат эң оңой да ооба эң оңой болгону картошка менен гана жумуртка экөөнү сууга бышырып алат экенбиз калганы даяр мен ушул салатты жасайм да көбүнчөсүн анан дагы башка греческий башка башка көп салаттарды жасайм анан үйдөн өзүм элечи конок келэерде анан ошондо эң биринчи бүтүп калган ушул да ооба жакшы көрүшөт муну деле бир үчкө эле бөлүп коелу чоң чоң кылып эле кыйгачынан кылып үчкө бөлүп атабыз бул кичинекей бадыраңдар атайын ооба корнишон деп аталат атайын банкаларда сатылат туздалган азыр эми биз мен мурдачы ушул салаттарга тамактарга аябай кире элек кезде дебейинби ойлочумун да салат жасаган аялдар укмуш аялдар болуш керек депчи оңой эле турбайбы мынакей азыр дагы бир суроо да эжеке мисалы качан карасам сиз аябай активдүү жүрөсүз да дайыма жайдары активдүү анан мындай энергияны каяктан кантип баарына жетишесиз мисалы бала үй бүлөңүзгө дагы жетишесиз жумуштар толтура мисалы проекттериңиз бар сабактарыңыз бар ошолорго кантип жетишесиз Бұл деген уақытты башкарууга кирет да тайм менеджмент мен мисалы чайлашып мындай көп адамдар отурат го ошондой жактарга мен эки эле саатка барам да барып эле кетип калам барам эки саат отурам күлөм сүйүнөм жыргайм кетип калам себеби жөн гана беш алты саатты коротуп отуруу дагы ошого керекпи кереги жокпу ал анын үстүнө пайдасыз нерсени кылгандан качам жана сериал сыяктуу нерселерди көрбөйм бирөөлөрдүн баракчаларын көрбөйм комментарийлерди окубайм мунун баардыгы мындай бир керексиз нерсе деп ойлойм себеби бирөөлөрдүн баракчасынан алар жөнүндө маалыматты көп билгениң менен сенин жашооңо ошончолук көп бакыт кирбейт да өз жашооңду білген жақсы деп ойлаймын анан тайм менеджментті мен башынан жакшы кечикпей келем байксаңызар ооба ооба убагында келді эжекебиз убагында кетем ушундай да анан себеби ар бир саатты коюп алам да мисалы түшкө чейин бала карап анан кийин чыга калып үч төрт жумушун бүтүрүп кайра чуркап үйгө келмей да мынакей эжекем экөөбүз маектешкенче азыр көп ишти бүтүрүп койдук окшойт бул жакта бадыраңдарыбызды да туурап алдык эми картошкаларыбызды дагы үч бурштук сыяктуу кылып э ооба ушул формада эле баарын туурап ооба окшош кылып туурап алдык мынакей булуш бат жасалчу тамак бирок салат бирок көп конок келгенде көп жасап каласың албетте мисалы он кишиге бир жарым килограмм картошка деген сыяктуучу сала берсеңиз болот мен бул жактан р бир сыйра сала берейин даярдап мына жумуртканы ушинтип арчып алалы дагы аны дагы ошондой сыяктуу эле туурайлы сарысы менен аралаштырып э анан эжеке айта кетсеңиз рамазан айында мисалы бала кезде өзгөчө өтөт го рамазан айы сизде кандай өткөн анан ошоло тууралуу айтып берсеңиз негизи баланын уясындагы көп нерсениден кабар берет да уядан эмнени көрсөң учканда ошону аласың деген ошол ошол бала кездеги менин атам менен энемдин кобурашып ооз ачып аткандары анан мен дагы туруп баламында кичинекей н алар менен кошо тамак жеп мен орозомун деп анан анын саат онго чейин е созулуп дегендей да анан ошолор ошол күндөрдөн орозонун пайдалуу экендигин Намаздың пайдалуу экендигин андан чочубай эле коюш керек экендиги мен көкүрөгүмдө қалған болуш керек мына ошентип майонезди үстүнөн салдык ооба емей көрсетіп қоялық Бұл жерде ошол жұмыртқабыз бардығы-бардығы салынды сырды дагы салдык кичине туздан салып коелу негизи майонездин тузу деле бар тиги карнюшондуку деле бар бирок ошентсе да кичине ырымдап коелук Мұна ушентип майонез менен алдық. алдык эми формочкага салабыз формочкага салгандын пайдалуу жагы экономдуу дагы кооз дагы дегендей атайын ушундай темер формалар бар екен кааласаңыздар сиздер дагы балким базарлардан таап колдонсоңуздар болады. сурасаңар болот болуш керек сатат биз негизи тарелкага салганда көп салып алабыз го бул жакшы бир аз эле салабыз э ооба бул аябай ток салат дагы бир жолу кайталайын ә, даамдуу дагы салат анан ә, горчицадан ә, у горчицадын үстүнө кичине эле салабыз муну каалагандар аралаштырып жейт каалагандар жөн эле кыйгачынан өтүп кетет да бул адамдын өзүнүн тандоосуна табитине жараша өзгөрөт экен ооба анан эң акырында үн мынакей кооздоп коебуз чөпчалар менен менин чөп жарларым муну акырында акырын алып коебуз мынакей биздин салатыбыз даяр болду эжеке сизге терең ыраазычылык билдиребиз эң акырында кыргыз элибизге каалоо тилегиңизди айта кетсеңиз урматтуу кыргызстандыктар жана жалпы бизди кайсыл жактан көрүп жатсаңыз дагы ар бириңиздин орозоңуз кабыл болсун жан дүйнөңүзгө тынчтык өмүрүңүзгө кубаныч балдарыңыздың урматын көріп көп жашаңыз ден болыңыз ел аман болсын ел ішінде сіздер аман болыңыздар айтқаныңыз келсин сізге да бір жолу терең ыраазычылык билдиребиз ал эми биздин берүүбүздүн башкы демөөрчүсү беш манты бул беш мантыдан сизге белек эжеке буюрса балдарыңызга үй бүлөңүзгө сонун тамактарды жасап бересиз жана ошондой эле заман ресторанына да терең ыраазычылык билдиребиз ушуну менен биздин программабыз соңуна келип жетти кийинки берүүдөн көрүшкөнчө аман болуңуздар саламатта туруңуздар